НТС каналын эфирин жаңылыктар маалымат программасы улантат. Саламатсыздарбы. Саламатсыздарбы. Студияда Айнура Калатайгызы жана Мирзат Муканов кызмат кылабыз. Алгач күндүн маанилүү жаңылыктар тууралуу кыскача. Улуттук коопсуздук комитетинин экс-төрагасы Абдельсейз Баевка кылмыш иши козголобу. Жогорку кеңештин депутаттары УКМКнын мурдагы башчысы Белизгет чыры боюнча жалган маалымат бергени үчүн жоопкерчиликке тартылышы керек дешет. Ишкерлерден майрам үчүн акча талап кылган милиционерлер, Жалал Абад областынын кылмыш иликтөө кызматы бизнесмендерден канча сом сураган. 28 жылдан бери Казакстанда кулчулукта жүргөн кыргызстандык келин улгайганда мекенине кайтты. Башка өлкөгө 28 жашына кеткен Зууракан Болтоева азыр 51. Биринчи мугалим повестинин кезектеги сахналаштырылуусу, Бишкектеги жаштар театрынын жамааты тартуулаган спектакльде Айтматовдун чыгармасы жаңы көз караштан көрсөтүлөт. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин мурдагы жетекчиси Абдиев Сегизбаевке кылмыш иши козголушу керек. Бул тууралуу бүгүн жогорку кеңештин отурумунда айтылды. Анда буга чейин Мегаком компаниясынын иши боюнча Белиз мамлекетинен расмий документтер келген эмес деген УКМКнын маалыматы каралды. Атайын кызматтын жетекчиси Идрис Кадыркулов бул иш боюнча комиссия түзүлүп, анын текшерүүсүнүн жыйынтыгына эч кандай трасттык документтер табылган жок деди. Айрым эл өкүлдөрү УКМКнын мурдагы жетекчиси жалган маалымат берген үчүн жооп бериши керек дешүүдө. Ал эми башкы прокуратуранын жетекчилиги болсо бул маселе боюнча толук маалымат бере албай турганын билдирди. Себеби убагында аларга барган тиешелүү документтерге УКМК тарабынан өзгөчө жашыруун маалымат деген гриф коюлганы айтылды. Андагы маалыматты атайын комиссиянын чечими менен гана ачыктоого болот экен. Жогорку кеңештин отурумунан Акмарал Сабаттардын репортажы. Мегаком компаниясынын иши боюнча Белизден расмий документтер келген эмес деген маалымат өткөн жума күнү Атамекен фракциясынын отурумунда айтылган. Бүгүн депутат Алмамбет Шыкмаматов отурум башталганда эле ал маселени күн тартибине киргизип, түштөн кийин жалпы жыйында кароону демилгеледи. Бул сунуш айрым кесиптештерине жакпаганы менен добуш берүүдө колдоо тапты. Мурдагы жана учурдагы тиешелүү жетекчилерди чакыруу тапшырмасы берилди. Мамлекетти, мына силерди урматтуу депутаттар, жалпы саяси маданиятка шек келтирип кеткен. Мындан ары андай болбош керек. Мындан ары улуттук коопсуздук комитети эч качан саясатчыларга, өзгөчө саясий оппоненттерге карата саясий провокацияны токтотуш үчүн биз бүгүн талкуулап чекит коелу. Эл журт көрсүн. Укпайлы деп азыр мына даярдан укпайсак, анда урматтуу депутаттар, анда бизди баардыгыбызды ушерде ар бирибиздин намысыбызга, намыстан өткөн бийик нерсе жок. Ар бирибиздин абийибизге шек келип калат. Кыргыздын мыкты уул кыздары ак жеринен караланып, кээси түрмөдө отурат, кээси СИЗОдо отурат, кээси кызматсыз жүрөт. Биз ошолорго так баа бере албасак, анда бул тарых эртеңинде кайталат. Же сиздин башыңызга, же сиздин балаңыздын башына түшөт. Бул парламенттин бедели. Бул улуттук парз, бул миссия, бул парасат. Вот фракция Атамекен такие лесовщики. Постоянно вы держите в напряжении всю страну. Но почему всегда из ДПК кого там наших представителей не посадили сегодня в СИЗО ГКНБ сидят? Мы нигде не поднимаем этот шум, это рисовки. Мы молча ждем решения следствия. Калпты мамлекеттик деңгээлде айтышкан. Биз азыр анын жазасын берип койбосок, бул кийин норма болуп калат. 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин улуттук коопсуздук кызматынын өкүлдөрү ушинтип калп айта берсек болот экен, телеканалдар аркылуу бурмалай берсек болот экен дейт. Мен ушул жерде отурганда баарыңардын эсиңерде айткам, кара ниеттиктин кара пиардын өмүрү кыска болот деп. 1 жылга жеткен жок, мына кыска болду. Азыр эми алар мактанып, оңду солду интервью берип атышат. Алар тескерисинче ошондой мамлекеттик деңгээлде бүтүндөй 6 миллион элди мамлекеттин жетекчисин парламент алдаган үчүн көчөдө баса албай калыш керек. Мен уят болдум деп көчөдө үйүнөн чыга албай калыш керек. Бизде калп айтканда тескерисинче сыймыктанып көчөдө басып жүрүшөт. Эмне үчүн улуттук коопсуздук кызматынын өкүлдөрү прокуратура эмнеге чейин ошол мамлекеттик деңгээлдеги эң чоң ири калпышларга кылмыш ишин козгоого карап отурасыңар? Кылмыш ишин козгоголо, кийинкилерге сабак болсун.
Түштөн кийин улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Идрис Кадыркулов, башкы прокурордун орун басары Нурлан Дүйшөнбиев, тышкы иштер министри Эрлан Абдылдаев жана башка тиешелүү жетекчилер чогулушту. Бирок мурдагы жетекчилердин эч кимиси көрүнгөн жок. Эске салсак, Мегаком компаниясына байланыштуу Белиз өлкөсүнөн транстык документтер келгени тууралуу маалыматты 2 жыл мурда парламентте УКМКнын мурдагы башчысы Абдил Сегизбаев билдирген болчу. Аны ошол убактагы башкы прокурор Индира Жолдубаева да тастыктаган эле. 2016 жылдан тартып бүгүнкү күнгө чейин официалдуу түрдө Мегаком компаниясына тиешелүү акциялар боюнча трасттык документтердин Белиз мамлекетинен УКМКнын дарегине расмий түрдө келип түшпөгөнү жана бул документтер УКМКда катталбагандыгы аныкталган. Тактап кетчү нерсе, текшерүү учурунда мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин кызматкерлери, биздин кызматкерлер Мусаханов жана Кенжешовалардын Белиз мамлекетине атайын барып трасттык документтерди алып келишкен деген маалыматтар дагы негизсиз экендиги анык болду. Трасттык декларацияда көрсөтүлгөн мурунку 2 депутат, азыркы мына урматтуу Алмамбет Насырканычтар, ошол мамлекеттик органдарга бир таасир этүү деген маселелер каралып чыккан. Ошол жумушчу топ түзүлүп каралып чыкты, бүт материалдары суратылып, тийиштүү адамдар суралып, анан мен айтып кеттим, дагы жолу кайталап коеюн, ушул үстүздөгү жылдын 31-июлунда биз ушул факты боюнча, материал жыйынтыгы боюнча кылмыш ишин козгоодон баш тарттык. Көчө ушул биз кабыл алган чечимди башкы прокуратуранын тийиштүү башкармалыгы негиздүүлүгү жана мыйзамдуулугун окуп чыгып туруп жокко чыгарды ал токтомду. Азыр кошумча текшерүү жүрүп жатат. Ушул кошумча текшерүүнүн жыйынтыгы менен дагы жаңы юридикалык баа берилет. Бул материалды деген өз убагында УКМК гриф совершенно секретно койгон. Ошон үчүн мен кыскача баягы материалдын сырын ачпай туруп мен көөр моменттерге токтолуп кеттим. Эгерде ошол материалдын грифин сол секретнаны УКМК тийиштүү түрдө кайра рассекретить этсе, башынан аягына чейин баарын жооп бергенге даярмын. УКМКнын жетекчиси генерал Сегизбаев кагаздарды момундай эле көрсөтүп аткан го, интернетке чыгарган го. Апостил деген бир каякта бир сөздү алып келип ушул жерде генпрокурор экөө мактанып турган го. А биз азыр таппай атабыз деген бул кандай сөз? Демек генерал Сегизбаев ошол күнү бизди жалган маалымат берип аткан. Ушундайбы? Мен туура түшүнүп атамбы? Жок нерсени бизге көрсөткөн, туурабы? Алынбаган кагазды көрсөткөндөй болуп атат, туурабы? Башкача айтканда, расмий түрдө биз документ алган эмеспиз. Белизден эч кандай. Демек ал жеке өзүнүн жолу менен алышы мүмкүн. Ошол документти бизге жана президентке көрсөтүп, ушул кылмыш деп чоң бир күнөөлөгөн. Мен аны айта албайм, бирок мына биз айта алабыз, сиз жок болгонсуз, биз катышып укканбыз ушул жерде, суроо бергенбиз. Каяктан алган? Сураганбыз. Кана кагаз дегенде, бар мына кагаз деп турганда. Белизден келген документтер тууралуу сөз болуп жатып, депутаттар бир топ саясатчыларга карата убагында атайын каралоо болгонун да белгилеп жатышты. Шоу экени бизге маалым болгон. Бул кандайдыр бир күчтөрдүн саясий оппоненттеринен өч алуу, каралоо негизинде ойлонуп табылганы баштан маалым болгон. Себеби документтер так болгон эмес. Бул жөнө бирөөлөрдү чыкыратып эле каралоо ойлоп табылган нерсе. Туура Сооронбай Шарипочко туура маалыматтарды берип президентибизге. Көп акыйкатсыздык, көп адилеттүүлүк ордуна келет го дегем. Анан менин суроом, өзүңүз билгендей, мына шайлоонун өткөнүнө 1 жыл болду. Республика Ата Журт партиясынын экс лидери Бабан Өмүрбек Токтогулчуга шайлоонун негизинде он адырдагы сүйлөгөн сөзүнө баягы улуттар арасында араздашуу деген себеп менен кылмыш иши ачылды. 5 эл аралык жана ошондой эле биздин эксперттердин баардыгы анда эч кандай араздашуу жоктугун билдирип маалыматтар берилди сиздерге. 1.5 сааттык видео материалы бар, ал дагы берилди. Азыр эми президентибиз көп демократиялаштыруу боюнча, акыйкатсыздыктарды, адилеттүүлүктү орнотуу боюнча, коррупция менен күрөшүү боюнча көп иштерди жасап атат. Менин суроом сизге, Идрис Анарбекович, ошол материалдарды карап көрдүңүзбү? Ошол кылмыш иштин тагдыры кандай болуп атат? Республика Ата Журттун партиясынын экс лидери, коомдук ишмер, жеке ишмер, белгилүү саясатчы Бабан Өмүрбек Токтогулчунун кылмыш иши жөнүндө сизден сурайын дедим эле. Ал материалдарды биз кылмыш ишине приобщать эткенбиз. Кылмыш ишине алкагында каралып атат. Бирок
бир мен азыр айтып кетейин, бир запросторубузга жооп күтүп атабыз. Ишибиз токтотулуп турса керек эле. Приостановленный, токтотулуп турат. Ушу ачык айкын демократиялык өлкөдө жашайбыз деп туруп, бир багыт алганбыз. Бирок тилекке каршы ушу шайлоо болот деп, шайлоон шайтан иштери деп отуруп, кээ бир саясий ишмерлерди, ошонун ичинде Бабановго да бир жала жабы менен иш козголгон да. Уюшкан кылмыштуу топтордун колдонуусу менен болгон. Ошон үчүн бул сиздер карап коюшуңуздар керек. Сооронбай Шарипович бүгүн абдан жакшы багыт алды. Коомчулукка ынтымак жана астыга жылуу, Кыргызстанды алдыга жылдыруу боюнча жакшы маселелерди айтып, күч органдары менен тыгыз иштеп, ошол иштерди коопсуздук кеңешине дайындап, сиздер менен кошо иштеп атат. Ошон үчүн сиздер да адилеттүү, калыс юридикалык бааларды берип, бир ойго бир тарапка тартпай тургандай отуруп ошол иштерди карап беришиңиздер керек. Айрым депутаттар Белизден келди делген документтер боюнча депутаттык комиссия түзүүнү сунушташты, бирок ага чейин ал кагаздардан өзгөчө жашыруун деген грифти алып салуу керек. Ошол эле убакта аларды парламенттеги эл аралык иштер боюнча комитетинде кароо демилгеси да көтөрүлдү. Талапка ылайык, бул комитеттин мүчөлөрү жашыруун сыр деген белги коюлган документтерди кароого укуктуу. Акмарал Сабатар, Бакыт Кошалиев, НТС. Бишкек шаардык кеңешиндеги коалициялык көпчүлүк таркады. Анын курамынан 3 саясий партия чыгып кеткен. Бул тууралуу КСДП фракциясынын лидери Эрмек Усубалиев билдирди. Саясий бирикмеден чыккандар КСДП, Өнүгүү Прогресс жана Мекеним Кыргызстан фракциялары. Учурда жаңы коалиция түзүү боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатканы маалым болду. Ал эми эртең Бишкек шаардык кеңешинин кезексиз жыйыны болору күтүлүүдө. Бир жума ичинде базар жана коомдук жайлар өрткө каршы талаптарынын сакталышы боюнча текшерилет. Мындай тапшырманы өкмөт башчысы Мухаммедкалый Абулгазиев кечээ өткөн жыйында берди. Өкмөт башчысы соңку мезгилде базарларда, коомдук тамактануу жайларында жана тейлөө объекттеринде өрт фактылары көп болуп жаткандыгын белгиледи. Бул жылы бардыгы болуп 14 ири өрт кырсыгы катталган. Алардын ичинен 8 базарларда болсо, анын катарында Арзу жана Супара ресторандарда бар. Ички иштер министрлиги бүгүн бул боюнча маалымат жыйынын өткөрдү. Милиция кызматкерлери акыркы кырсыктардын келип чыгуу себептери териштирилип жаткандыгын билдиришти. Мисалы, Караколдогу базарда болгон өрт боюнча учурда болжолдуу версия шашлык жасагандар көмүрдүн чогуун аягына чейин өчүрбөй койгондугуна байланыштуу жалын базарды каптаган. Ошондой эле 3 өрт фактысынын бирөөсүндө дагы криминалдык мүнөздөгү эч нерсе табылбагандыгын айтышууда. Кыргызстандагы Тезжет авиакомпаниясынын ишине көзөмөл күчөтүлөт. Бул тууралуу жарандык авиация агенттигинин жетекчиси Курманбек Абышев билдирди. Өлкөдө 19 авиакомпания катталган болсо, учурда алардын 5 гана иштейт. Бардык болуп 12 самолет каттамга чыкса, 8 авиатрафик компаниясына таандык. Air Manas жана Тезжет авиакомпанияларында 2 учак бар. Жыл башынан бери дал ушул Тезжет компаниясынын каттамдарынын сапатына нааразычылык күчөгөн. Быйыл 1 мартта Бишкек Баткен каттамында бара жаткан учактын бир кыймылдаткычы күйүп кеткени маалым. Ал самолет жарым жолдон Манас эл аралык аэропортуна кайтып келүүгө аргасыз болуп, бактага жараша 100 жакын жүргүнчүнүн эч кими жабыркаган эмес. Бул окуя боюнча Ички иштер министрлиги тарабынан кылмыш иши козголгон. Ал эми учактын кыймылдаткычы Америкадагы заводко жөнөтүлгөн. Анын жыйынтыгы чыга элек. Ушундай эле окуя Тезжет компаниясынын учактары менен кийин дагы 2 жолу кайтыланып, бир самолет жарым жолдон Манас аба майданына кайткан. Мыйзамсыз паспорт берүү фактылары уланууда. Быйыл 6 учур катталып, иш козголгону маалым болду. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматына караштуу калкты жана жарандык абалдын актарын каттоо департаментинен билдиришүүдө. Былтыр мыйзамсыз паспорт берүү боюнча 27 окуя катталып, иш козголгон. Мекеме өкүлдөрүнүн айтымында быйыл катталган учурларда бир пин-кодду 2 адамга ыйгаруу учурлары болгон. Буга чейин Кыргызстандын паспорттору башка мамлекеттин жарандарына жана издөөдө жүргөндөргө берилип кеткен фактылар катталган. Укук коргоо органдары берген маалымат боюнча 3 жыл мурда мыйзамсыз паспорт берүү же жасалма өзүк документке байланыштуу 228 кылмыш иши козголуп, алардын 125 сотко жөнөтүлгөн.
Эми өлкөнүн сот залдарында аудио-видео жаздыруучу жабдыктар орнотула баштайт. Учурда бул саамалык пилоттук долбоор катары Бишкек шаардык сотуна ишке ашырылууда. Адистердин айтымында бул сот адилеттүүлүгүн ишке ашыруу максатында жасалууда. Андан тышкары соттун автоматташтырылган маалыматтык системасы ишке киргизилип жатыптыр. Бул долбоордун алкагында арыздаттануулардан тарта соттун жүрүшү, анын жыйынтыктары боюнча маалыматтардын баары электрондоштурулат. Отчеттор, статистикалык маалыматтар каралган иштер боюнча протоколдор тууралуу маалыматтарды онлайн режиминде ишке ашыруу үчүн аракеттер жүрүп жатат. Бул туурасында программа менен таанышып келген кабарчыбыз Мирбек Айткеев айтып берет. Соңку 3 жылдан бери Кыргызстанда электрондук сот тутумун түзүү боюнча иштер жүрүп жатат. Мунун алкагында соттун автоматташтырылган маалыматтык системасы деген аталыштагы программа айрым жерлерде ишин баштады. Анда жогорку сотто карала турган иштердин графиги түзүлүп, ар бир бөлүмдөрдө атайын мониторингдерде көрсөтүлүп турат экен. Иштерди автоматически бөлүп берет, составы менен, датасы менен, андан тышкары отчет жасайбыз ушул программа менен. Ылдам бүтөт деп биздин жумушубуз. Кимдер болот бул программа? Программа менен биздин сотторубуз, канцеляриянын кызматкерлери, секретарлар, андан тышкары зампредседательдер колдонушат. Мына анкетный данныйын толтурушунда 1-2 мүнөт кете турган болсо, калгандагы толгон-токой маалыматтар бар. Биягында жазылат, батпаган мына мунун да жазылчу. Азыр бүгүнкү күндө бул электрондук түрүндө эле чыгарылат. Мына чыкты. Мынакей. Көрдүңүздөр. Электрондук түрүндөгү УИСКА. Андан тышкары сотко келген арыздаттануулардан баштап, алардын өндүрүшкө өткөнү, сот отурумдарынын жыйынтыктары электрондоштурулат. Фемида өкүлдөрүнө кайрылгандардын өздүгүн аныктаган анкетасы архивде сакталып, ал адам кийинки жолу кайрылса, маалыматтар автоматтык түрдө чыгат. Ошондой эле иштер боюнча статистикалык маалыматтардын баары электрондук түрдө болот. Бул ишти жеңилдетип, убакыт менен каражатты үнөмдөйт дешет адистер. Аталган программа пилоттук долбоор катары Чүйдүн, Аламүйдүн райондук, Бишкектин райондор аралык жана Свердлов райондук сотунда ишке ашырылууда. Тараптар иш менен таанышуу үчүн атайын убактысын коротуп жана каражаттарын коротуп сотко келип арыз жазып ошондой мүмкүнчүлүккө ээ болуш үчүн белгилүү бир шартты биз сот администрациясы түзүп берип отурсак, келечекте болсо ошол тараптар өзүнүн логин паролу менен бизде болгон АИСтеги электрондук иштеги маалыматтар менен таанышуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болот. Бул үйүндө отуруп ошол тарап электрондук иш менен андагы документтер менен таанышуу мүмкүнчүлүгү түзүлөт. Кыргызстанда 2017 жылдан 2020 жылга чейин сот реформасын өнүктүрүүнүн максаттуу программасын ишке ашыруу пландалган. Мунун алкагында сот кейжи, акт сот кейжи деген интернет сайттары иштеп жатат. Ал жерден тараптар өзүнө тиешелүү сот отурумдарынын жыйынтыктары менен таанышса болот экен. Кыргызстанда келечекте сот залдарында видео, аудио жаздыруу системасы киргизилген жатат. Адистердин айтымында бул сот адилеттүүлүгүн ишке ашыруу үчүн жасалууда. Программа пилоттук долбоор катары Бишкек шаардык сотуна киргизилүүдө. Ал жыл соңуна чейин толук кандуу иштеп баштайт экен. Бир жыл аралыгында 14 сотто 70 сот залында атайын камералар менен үн жаздыргыч жабдыктар орнотулганы жатыптыр. Анда ар бир сот залына локалдык сервер коюлуп, жазылган маалыматтар борбордук системага жөнөтүлүп турат экен. Андан соң алардын баары архивге кетет дешет адистер. Одной из важнейших частей также является клиент видеоконференц-связи. Программанын негизги бөлүктөрүнүн бири бул конференциялык байланыш деп аталат. Бул система бизге айыпталуучуну сот залына кайтаруу менен алып келип отурбай эле видео аркылуу сурак жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк берет. Күбөлөргө да суроону дистанциялык негизде берүүгө болот. Бул боюнча атайын топ иштеп жатат. Биз октябрь айында абактардын бири менен Бишкек шаардык сотунун ортосунда видео байланыш жүргүзүп көрөбүз. Ошондой эле күбөлөрдүн коопсуздугун сактоо максатында атайын бөлмөлөрдү даярдайбыз. Тактап айтканда, ал жерден күбөлүн ким экени билинбейт. Соттордун иш орун арында дагы видео жабдыктар орнотулганы жатат. Бул долбоорду ишке ашырууга Евро биримдик баштаган эл аралык уюмдар финансылык колдоо көрсөтүп жатыптыр. Азыр атайын жумушчу тобу иштеп жатат. Ошондой эле өлкөнүн баардык аймактарындагы сот залдарына видео, аудио жабдыктарды орнотууга канча каражат кетери такталып жатыптыр. Мирбек Айткеев, Эрлан Кемелбеков, НТС.
Жалаваттын милиционерлери майрам өткөрү үчүн ишкерлерден акча сураганы боюнча кызматтык иликтөө башталды. Бул тууралуу Ички иштер министрлиги кабарлады. Эскерте кетсек, Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Бекешев социалдык тармактагы өздүк баракчасына Жалават областынын криминалдык милициясы ишкерлерден майрам өткөрүүгө демөөрчүлүк жардам сурап кайрылган катын жарыялаган. Жеке ишкерлерден жардам сураган кат Жалават областык ички иштер башкармасынын криминалдык милиция кызматынын башчысынын атынан жазылган. Кененирээк кийинки материалда. Жалалабад областынын криминалдык милициясы өзүнүн кесиптик майрамын белгилөө үчүн материалдык жардам сурап ишкерлерге жөнөткөн каттын сүрөтүн Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Бекешев социалдык тармактагы баракчасына кечээ жарыялады. Аны менен бирге эл өкүлү бизнес өкүлдөрү акча чыгаргыла деп какшы иретинде жазып койгон. 5-октябрда Ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө кызматынын 100 жылдыгы белгиленет. Буга байланыштуу тартип сакчылары кылмыш иликтөө кызматынын ардагерлерине өзгөчөлөнгөн кызматкерлерге акчалай сыйлык берүү үчүн материалдык жардам сурашкан. Аларда атайын ЦУМ деген бар, Центральный универмаг деген бар. Ошолорго бүт барынан дүкөнчүлөргө, ошол сатуучуларга, ошолорго именно каттарды жөнөткөн да. Торговый рынктан булар кээде даже катты жөнөтпөй эле мындай келип айтышат да, бизде мындай 5-октябрда майрамыбыз бар, ошол акчаны бергиле деп ушуну айтышат да. Мага мындай айтканда мен албетте мен аны далилдей албайм, себеби бул мындай сөз менен калып атат. Бирок телефондон чалып алар 5000 сомдон сурап атышат ар бир ишкерден. Ап келбесең анда ишкер билет да, анын проблема болушу мүмкүн, болуп калат да. Ошондуктан, конечно, ап келишет. Сөзсүз ап келишет. А булар айтып атышат, булар жөн эле өзү каалоосу менен ап келип атышат деп атышат да. Жеке ишкерлерден жардам сурап жазылган катка Жалал Абад областык ички иштер башкармалыгынын криминалдык милиция кызматынын башчысы Нияз Алиевдин колу коюлган. Кат 4-сентябрда даярдалган. Бул тууралуу Жалал Абад областык ички иштер башкармалыгы азырынча кандайдыр бир комментарий бере элек. Ал ортодо бул боюнча ички иштер министрлигинде кызматтык териштирүү башталганы белгилүү болду. Кылмыш иликтөө кызматынын ардагерлери ошентип кайрылган учурлар бар. Айрым учурларда ошол соодагерлер, бизнес жаатында иштеген адамдар өздөрү ошо атайын марафондордо жардам көрсөтүп жаткан учурлар бар. Конкреттүү Жалал Абад областынын криминалдык милициясынын башчысы жана Нияз Алиевдин колу коюлган арыз боюнча азыркы учурда ички иликтөөлөр кызматы тергөө иликтөө иштерин баштады. Эмне себептен биз бүгүнкү күндө андай кат жазып ошо спонсор жардам сураганга милиция кызматкерлеринин укугу жок. Ошон үчүн биз буга сөзсүз түрдө чара көрүп анын жыйынтыгын анан алдын ала түшүндүрүштөрүн жүргүзөбүз. Ишкерлерден акча сурап кайрылган бул биринчи факт эмес, дейт убагында ишкерлик менен алектенген депутат Эльвира Сурабалдиева. Ал бизнесте жүргөн 10 жыл ичинде андай каттардан улам мамлекеттик органдардын майрам күндөрүн жатка билип калган. Айтымында мындан көбүнчө бутуна жан отуруп келе жаткан орто жана чакан бизнес ээлери жапа чегет. Ишкерлер деген бир адам бир нерсе бир жакка эле акча төлөнүш керек да, бюджетке, то есть салык. Соцфонд менен салык органдарга төлөгөн акчасынан башка сырттан эч ким сурабаш керек да. Андан өзүнүн мындай эми кандай десек добровольно өзү эле барып жардам берем десе бул меценация деп коет, ошондого жардам берсин. Бирок негизги бизде социальный предпринимательствого оорукчан дуушар болгон адамдарга жардам берсе туура болот да. Анан билдеген ведомстволорго ушинтип келип майрам мунасынан сурап турушса, тепкен машинелери мерседес пе жиптер, анан уялбай келип сурашат. Сураса кичи орто ишкананын жетекчилери ойлонот, барып туруп бир жерге даттансам өзүмө мындай тескери буруп аламбы деп корккондон беришет. Бул абдан туура эмес нерсе. Жогорку Кеңештин депутаттары укук коргоо органдары тарабынан ишкерлерден акча чогултууга өкмөт тарабынан тыюу салынышы керек дешет. Ички иштер министрлиги болсо Жалал Абад криминалдык милициясынын каты боюнча чара көрүлө турганын убадалады. Буга чейин президент Сооронбай Жээнбеков бизнес өкүлдөрү менен болгон жолугушуусунда ишкерлерди текшерүүлөрдү токтотуу керектигин айткан. Рахат Жаныбекова, Нурбек Капаров, НТС. Кулчулуктан кутулган кыргызстандык аял 23 жылдан кийин Кыргызстанга кайтып келди. 28 жашында Казакстанга иштеген кеткен Зууракан Болтоев азыр 51 жашта. Ош областынын Карагулжа районунун тургуну
кошуна өлкөнүн тамеки талааларында, андан кийин жайлоодо мал баккан. Кожоюндары аны уртокмокко алып, бир дагы жолу эмгек акысын төлөшкөн эмес. Минтип көп жыл бою кордук көрүп келген мекендешибиз Уракан Болтоеваны улуттук Кызыл Ай коомо таап Кыргызстанга алып келди. Бүгүн ал жакындарынын колуна өткөрүлүп берилип, туугандары менен жолугушуу учурунда кулчулуктан кутулганына ишенбеген Уракан Болтоева көзүнө жаш алды. Жыл башынан бери улуттук Кызыл Ай коому дайынсыз жоголуп кеткен 7 адамды жакындары менен табыштырган. Казакстандан табылган мекендешибиз тууралуу Кайыр Жайлыбекова айтып берет. Көзүнө жаш алып отурган Уракан Болтоева мындан 23 жыл мурда Казакстанга иштегенин кетип, кулчулукка кабылган. Ош областынын Каракулжа районунун тургуну коңшу өлкөгө 1995 жылы чыгып кеткен. Бирок жакшы жашоодон үмүт арттырган Уракан айым Казакстанда тамеки талаасында кара жумушка салынып, 2 жылга чейин бекер иштеп жүргөн. Кетип калайын десе документтерин же жоготконун, же кожоюндар алып койгонун өзү да билбей калган. Көп өтпөй казак жигитине турмушка чыгып, андан бир кыздуу болгон. Бирок жолдошу да кайтыш болуп калган. Ошондон бери көрүнгөнүн үйүндө бир сом акка албай эмгектенип, көрбөгөн кордугу калган эмес. Кулчулуктун 2 жылы тамеки талаасында өтсө, калган 21 жыл бою жайлоодо мал баккан. Кожоюндары аны уртокмокко алып, кыштын чилдесинде ачка эшикке түнөтүп койгон күндөр болгон дейт. Пир саап, сир саап, үй тазалайм. Ана моча жагым ошо үйүн тубусу. Көрмөгөндү көрдүм, көп кыйынчылыктар көрдүм. Кандай кыйынчылыктарды көрдүңүз? Эмне кылды? Кандай кыйнашчу эле кожоюндар? Я кыйнаганда кыйнады, оорусок эшикке чыгарып койду, тепкире уруп сондай кыйынчылык күндөрдү көрдүм. Одан кийин тагы башка адамга, 3 адамга жумуш тийдим болсун. 3 кожоюн? Я 3 кожоюн, 2 кожоюн болмады, сиңи чыгарып койдум. Жумуш кылбайсың деп чыгарып койду эшикке. Уракан Болтоева учурда 51 жашта. Казакстанга кетип жатканда 28 болгон. Анда ал биринчи жолдошу менен ажырашып, 5 жашар уулун апасына таштап кеткен. Бирок 23 жыл бою Казакстандын тоолорунда жүрүп, өз тилин унутуп калган экен. Атүгүл уулунун бир туугандарынын жүзү эсинен чыгып калган. Себеби ал кулчулукта жүргөндө башы жарылганга чейин токмок жеп, ден соолугуна бир топ зыян келтирилген. Уракан айым мекенине бир нече күн мурда келген. Буга чейин каладагы кризистик борболордун биринде психикалык жардам алып жатты. Учурда бир тууган сиңдиси менен жолугушууга даяр турат. Бир ыңгайсыз болуп турмун, таанымайм, көрүм. Кошунча да сүйүнүп атасызбы? Жок, ишинде тууган кубанышты. Туугандарым жакшы өмүр сүрөт. Туугандарым менен бирге турум. Жакшы өмүр, жакшы жашоо баштайм. Уракан Болтоеванын бир туугандары ал болгон күндөн тарта эле издеп башташкан. Бирок андан эч майнап чыккан эмес. Соңунда сиңдиси улуттук Кызыл Ай коомуна кайрылган. Учурда аны Ош шаарында бир туугандары жана уулу күтүп жатат. Бул кеткенден кийин ошо турмушка чыктыда уктук, эми жолдошу менен келип калат деген үмүттө жүрдүк. Жок, тиги эле дайынсыз. Анан кийин эмне кылышыбызды издейм, сенге кайрылдык. Анан кийин ошо Казакстанда иштеген ошо кыргыздардан угуп, ушундай жерде жүрөт деген угуп алып, анан каяка карышын билбей ошо Кызыл Ай коомуна кайрылдым. Эжем менен жашайт, ошо менин үйүмө алып барам. Эже кетип атканда 5 жаштагы уулу бар экен да, ал каякта? Азыр ошол дагы чыдамсыздык менен күтүп атышты. Эми Уракан Болтоева Казакстанда калган кызын издегени турат. Мында да ага улуттук Кызыл Ай коому көмөк көрсөтмөкчү. Учурда анын документтери калыбына келтирилүүдө. Жакынкы күндөрү паспорту колуна тыйып калат экен. Телефондорун сүйлөшсөк ош бетер, бул эженин баягы көдөнү көтөрүлүп, мен андай үйгө кайтпайм, мен жолдон эч ким кармабайбы, мен эч ким камалбайбы деген гана суроолор болду. Анан психологиялык жардамыбызды көрсөтүү менен дагы бир жумалык процедура болду. Миграциядагы документтерди алуу, кайтып келиш үчүн болгон документтерди топтоп туруп, анан справка алынып, анан кайтып келдик. Ушул справканын эмеси менен эми документ, паспорт алат. Мына бир айдын ичинде Кыргызстандыкын алат. Адистердин айтымында чет жакка иштеп кетип, кулчулукка кабылган мекендештерибиздин саны арбын. Учурда улуттук Кызыл Ай коомунда 400 жакын кайрылуу жатат. Жыл башынан бери аталган коом дайынсыз жоголуп кеткен 7 адамды жакындары менен табыштырган. Жоголгондордун 4-ү түрмөгө түшүп дайыны чыкпай келсе, калган 3 жаран эмгек кулчулугуна кабылган. Кайыр Жайлобекова, Асхат Ибраимов, НТС. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиясынын төрагасы Назар Кулышекеевди кабыл алды. Мамлекет башчы улуттук тил комиссиясы түзүлгөндүгүнүн 20 жылдык юбилейи менен куттуктады.
Өз кезегінде ұлттық тіл комиссиясының төрағасы Назар Кулышекеев өлкөдө тіл саясатын өркүндөтүү багытында аткарылып жаткан иштер тууралуу жана 2015-2020 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү боюнча улуттук программанын аткарылышы боюнча маалымат берди. Бүгүнкү күндөм республика боюнча кыргыз тесттин жалпысынан 15 миңден ашуун мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер өткөндүгүн белгиледи. Алыскы региондордогу кызматкерлер тесттен өтүү үчүн атайын көчмө станциялардагы өз ишин улантып жаткандыгын кошумчалады. Улуттук тил комиссиясы сентябрь айында Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына байланыштуу эне тил жана Айтматов аталышта мамлекеттик тилдин 3 айлыгын жарыялагандыгын билдирди. Мамлекет башчысы бул иш-чараны колдой тургандыгын баса белгиледи. Ошондой эле президент Улуттук Илимдер Академиясынан Чыңгыз Айтматов атындагы Тил жана Адабият институтунун директору академик Абдылдажан Акматалиевди кабыл алды. Жолугушууда Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдык юбилейин өткөрүүнүн алкагында жана жазуучунун чыгармаларын жайылтуу боюнча институттун ишмердиги тууралуу сөз болду. Абдылдажан Акматалиев Айтматовдун чыгармаларын жайылтуу жаатында жүргүзүлүп жаткан иштер туурасында маалымат берди. Тактап айтканда, жазуучунун чыгармачылыгына арналган 30дан ашуун китептерди Айтматовдун чыгармалар жыйнактарын кыргыз жана орус тилдеринде чыгаруу тууралуу өкмөттүн тапшырмасы аткарылды. Бардык болжолдонгон чыгармалар даярдалып басмадан чыгарылды. Президент улуу жазуучунун чыгармалары дүйнө элдеринин маданияттарынын жакындашуусуна жана өз ара байышына зор таасир тийгизгендигин белгиледи. Премьер-министр кезинде ошол 34 китепти чыгаруу жөнүндө атайын токтомго кол койгон эле бул Айтматовдун кыргыз тилинде 10 томдугу, орус тилинде 10 томдугу, Айтматов жөнүндө изилдөөлөр орус тилинде 5 томдугу, кыргыз тилинде 3 томдугу, ошондой эле Айтматов энциклопедиясынын 3 томдугу жана Айтматовго арналган ырларды, поэмаларды топтоп чыгаруу боюнча анан өзүнчө өмүрү чыгармачылыгына арналган жазуучунун альбомун түзүү жөнүндө. Биз ошолордун бардыгын иш жүзүнө ашырдык. Биринчи мугалим повести кайрадан театр сахнасында. Бакен Кыдыкеев атындагы жаш көрүүчүлөр театрынын жамааты Чыңгыз Айтматовдун чыгармасын өз көрүүчүлөрүнө тартуулады. Бул иш-чара залкар жазуучунун 90 жылдыгынын урматына карата жана мамлекеттик тил жумалыгын утурлай даярдалган. 21 сентябрдан 31 сентябрга чейин коюла турган спектакль мугалимдердин коомдогу кадыр баркын көтөрүү, жаштарды билим алууга чакыруу идеясын камтыйт. Ошондой эле окуучу менен мугалимдин ортосундагы таза аруу сүйүүнү даңазалайт. Режиссер Канат Касенов аны жаңыча көз караш менен ишке ашырган. Кейинирээк Мээрим Ташыбекованын сюжетинде. Оюн жана үй жумуштарынан башканы билбеген элеттик балдарды билимге кызыктыруу, адам укугун эске албаган түшүнүктөргө каршы күрөш жүргүзүү дүйшөндүн башкы максаты. Буга чейин Чыңгыз Айтматовдун биринчи мугалим повестин окуп, андан соң Андрей Кончаловский режиссерлук кылган фильмди көргөндөр анын негизги өзөгүн жакшы түшүнөт. Бирок жаштар театрынын жамааты койгон спектакльде чыгарманын ушул гана өзөгү алынып, бирок режиссер Камат Касеновдун чечими менен андагы окуялардын өнүгүшү жана сахналаштыруу ыкмасы өзгөртүлгөн. Сахна жасалгасындагы дүйшөн тиккен теректер бир эле учурда китеп текченин ошондой эле мектептин символун билдирип турганы бул режиссердун жаңы табылгасы дешет театр сынчылары. Ошондой эле бул спектакльде дүйшөндүн образы жаңыча интерпретацияланган. Спектакльде болгону 6 актер ойнойт. Окуучунун ролундагы каармандар ошол эле учурда айыл элинин образында чагылдырышат. Дүйшөндүн образын жараткан Руслан Курманалиевди кыргыз журтчулугу улуттук театр өнөрүндө өз чыгармачылык жүзү бар инсан катары билишет. Айрым кино сүйүүчүлөр аны бир катар белгилүү ролдор аркылуу жакшы тааныйт. Жакында эле Жамиля спектаклинде Даниярдын образын жараткан актерго бул ирет башкы каарман Дүйшөндүн ролу тийгени ал үчүн чоң сыймык. Биздин азыркы заманда деле дүйшөндөр бар чындыгындачы. Аты менен канча бир километрден келип балдарды окутуп кайра кетип таң атпай саат 5:00 турушунда окуткан дүйшөндөр бар экен да. Азыр чындыгын айтканда мугалимдер да абдан сыйлашпайт. Бул эң негизги нерсе азыр ушул мугалимге басым жасадык. Ушул мугалим болгон дейтин ушу балдарга жашынакы акыл тарбиясын берип тамга таанып баардыгын үйрөтөт. Бирок азыркы жаштар, азыркы окуучулар бүт интернеттен чыкпай эле мугалимди сыйлабай да калышты. А
Алеми Алтынайдын образын жаш актриса Динара Идрис кызы жараткан. Жаш экенине карабай, жакында эле Россияда өткөн театр ишмерлеринин союзу уюштурган фестивальда жылдын дебюту номинациясын жеңип алган. Буга чейин бир катар образдарды жаратканына карабай, бала кыял, ошол эле учурда билимге умтулган Алтынайдын образын жаратуу оңой болбогонун айтат. Албетте, образ жаратуу ар бир жерде татаал, ар бир ролдо татаал. Ал эми биздин бүгүнкү күндөгү Алтынайды ойноо мен үчүн чынында татаал болду. Башка нокта алып берүү. Бүгүнкү күндө жаштар менен айкалыштыруу бул өтө кыйын болду. Ар бир ролдун өзгөчөлүгү бар. Бул роль мен үчүн өтө өзгөчө. Бул мен үчүн жакын. Мен ушундай сезимдерден өткөм бала чагымда. Ошол сезимдерди кайталоо менен ошол акыбалды сахнага ойноп берүүдө ошол кичинекейимдеги болуп өткөн нерселерди эске салдым. Айтматовтун 90 жылдык маарекесине карата коюлган спектакль жаш көрүүчүлөргө ылайыкталган. Ал эми аны коюудагы башкы максат мугалимдердин коомдогу кадыр баркын көтөрүү, жаштардын билим алууга болгон мамилесин жакшыртууга арналган. Наверное, главной темой в постановке должна быть тема учителя. Биз бул спектакльде окуучулардын мугалимге болгон сүйүүсүн ачып бергибиз келди. Баланы илим-билимге алгач жетелеген адам канчалык маанилүү экенин айткыбыз келген. Биздин көрүүчүлөр 7 жаштан 16 жашка чейинки өспүрүмдөр деп ойлойм. Андыктан сахнада дал азыркы өспүрүмдөрдөй болгон балдар аткарса, көрүүчүлөргө жакыныраак болот го деп ойлодук. Бул спектакль көрүүчүлөргө кайдыгер калтырбайт деп ишенем. Чыңгыз Айтматовтун биринчи мугалим повести буга чейин 60-жылдары сахнада коюлган. Андыктан бүгүнкү көрүүчүнүн сынына чыгарманын сахналаштырылган варианты алгачкы ирет тартууланып жатат десек болот. Быйыл 17 августта бета чары болгон спектакль калың элдин сынына 21, 22, 23 сентябрь күндөрү кечки саат 6:00 коюлат. Ал эми 25 сентябрдан 30 чейин күндүзгү убакыттарда окуучулар үчүн көрсөтүлөт. Мээрим Ташыбекова, Алтын Каныбек уулу, НТС. Программа воздушный менен жыйынтыктайбыз. Саламатта болуңуздар. Ушул жана башка маалыматтар менен НТС Чекит KG сайтынан дагы таанышсаңыздар болот. Саламатта болуңуздар.